Nuray Mırzaparova Aksı rayonundagı nömer 1-чи Jomart Bökönbaев атындагы мектептин 7-чи классынын окуучусу. Жол эрежелерин карманган мындагы кароо сынакка райондук турдан өтүп, областтык турга жолдомо алып, даярдык жакшы дейт. Бир командада 8 окуучу бар. Мындай конкурстар окуучулар үчүн керектүү деп эсептейт. Бул бизге керек, анткени биз правага тапшырганда ушулар менен правиланы деле билебиз, кантип жол эрежени сакташты билебиз, кантип светофордон өтүштү билебиз. Ушинтип биз жол эрежени сактап жана башкаларга далилдеп ошо эрежени сактагыла деп Мында Жалал Абад областынан дээрлик район шаарларынан келген окуучулар түзөт. Жаш курагы 14 жаштан 16 жаштагы окуучулар камтылган. Ар бир топ мыкты даярдыкта келгенин байкоого болот. Аларды беш калыстар карап өз баасын беришти. Окуучулардын ошо даярдыгы өздөрүнүн ошо жол эрежесине кылган ошо билимдери, көрсөткүчтөрү жакшы жогорку деңгээлде деп эле ойлоймун. Негизгиси ушул Кыргыз Республикасынын 2023 жылдын 5-чи майындагы номер 60-чы мыйзамы укук бузуулардын алдын алуу, кырсыктардын алдын алуу, ошолордун ичинде ошо жаш өспүрүмдөрдүн арасында жол кырсыктарын азайтуу алдын алуу максатында жүргүзүлүп жатат. Сынак жылылап өткөрүлүп келүүдө. Жалал Абад областык балдар чыгармачылык үйү жана Жалал Абад областык жол кыймылын көзөмөлдөө башкармалыгы тарабынан колго алынып, кызыктыруучу сыйлыктар да каралган. Республикадан дагы 1-2 орунду алып келишет биздин областтын командалары. Азырдагы көрүнүп тургандай командалардын даярдыктары жакшы. Жылдагыдан улам мындай жогорку деңгээлге өтүп атканы байкалып турат. Областтык кароо сынакта жеңген окуучулар республикалык конкурста райондон эле эмес, Жалал Абад областынын намысын коргошот. Барчынай Жанзакова, Манас Назаров, Жалал Абад шаары.